Бул тоонун үстүндөгү кыштакка жетүү үчүн 800 метрден турган темир тепкичи аркылуу сапарга даяр болуш керек. Ал үчүн 2 саат кетет жана эр жүрөктүктү талап кылат. Ымыркайларды көтөрүп өтүшөт, бирок жаш балдар болсо мектепке барыш үчүн күнүгө 2 маал ушул тепкичтер аркылуу чыгып жана түшүп турушат. Кызымдын буттары кичинекей. Тепкичтердин ортосундагы аралык өтө бийик. Ал оңой эле тайып кетиши мүмкүн. Бул үй бүлө ошол тоонун түбүндө салынган жаңы конушка көчтү. Алар менен бирге ошол кыштактын ондогон тургундары да жер которду. Мен ар дайым Батирде жашагым келчү. Эми болсо кыялым ишке ашты. Улуу кызым эмки чейлекте мектепке кирет. Мектеп жакын. Балдарыбызды коопсуз жакка көчүрүп алганыбызга абдан кубанып жатабыз. Бул жана башка буга окшош кыштактардын тургундарын башка жерлерге көчүрүү Кытай өкмөтүнүн 100 миллион адамды жакырчылыктан чыгаруу өнөктүгүн алкагында жүрүп жаткан иш. Өткөн жылы өтө жарды жашаган үй бүлөлөргө көңүл бурулду. Эми болсо тоонун үстүндөгү кыштактын тургундарын көчүрүп жатабыз. Тургундар таштап кеткен үйлөр азыр түрдүү максатта колдонулат жана азыр андай жерлерди көрүүгө кызыккан туристтер көбөйдү.